Болуп кетти. Ой, эле жап-жаш эле баласың да эле. Уят эмес, бир басып туруп турбайсыңбы эми? Аял алып берем да, мен сени күйөөгө бермек белем. 35ке чыктым го. Дагы бир аз туруп тур, 45ке чыгасың. Андан кийин сага катындын кереги жок. Өлөнөн шартты көрүп турасың, үйдөгү шартты. Анан үйлөнөм дейсиң да эле. Алган аялыңы уктум. Айланан жерди түбүнөн да катын алабы? Мындай эле канттан алсаң же сокулуктан алсаң болбойбу? Же ошол жакта, Россияда иштейм да. Ой, иштегениң менен баягы эрте эле кечме куда менен чай ичишиң керек болот эне. Жо, ата энеси биякта да. А, уктум. О, келин бала дагы временный дейби? Временный эмес, беременный десеңиз. Кош кат да, туурабы? Ой, эми келгенче убакыт ошол болду, анын колу бошобойт жумушунан, менин жумушуман бошобойт. Колуңар бошобойт, кош кат болуп калдыңарбы? Жо, эми ага эмне анча кабатыр болдуңуз эми? Ата энеси биякта, сүйлөшкөнбүз. Алдына эле түшүп коюңуз барып. Ой, эми алдына түшүп барыш үчүн да кичине бирдеке алып барышым керекпи? Жо, эми барып адегенде айтат го мындай, бизде уул бар экен, силерде кыз бар экен деп айтат го, ошондой эле айтып келиш керек да. Ушинтип айтайынбы? И. Нормально анда. Анда бар айтайын, тиги бизде уул бар эле, силерде кыз бар экен, анын үстүнө кызыңардын боюнда бар экен деп. Айтайынбы? Ошентип айтмак беле. Анан эмне дейин? Жымсалдап айтат да. Ой, мага чейин өзүң жымсалдап коюпсуң го. Анын эмнесин жымсалдайын эми? Жо, маданияттуу кылып айтат го, илгери мисалы барып астына түшкөндө айтышып турбайбы, жаратылышка салыштырып, мындай силерде гүл бар экен, бизде булбул бар экен, анан биздин булбул силерге гүл, силердин гүлгө конуп калыптыр деген сыяктуу да эми. Атаң көр, мына булбулду кара. Сен булбул болсоң, байкуш каргалар кантип оокат кылып атат экен эле. Жакшы нерсе экен, анда барып куда менен сүйлөшкөндө айтайын сразу эле. Бизде бир булбул бар эле, силерде бир гүл бар экен. Анан биздин булбул силердин гүлүңөргө барып конгон экен. Конуп алып учпай тура берип, гүлүңөр бүчүр байлап калыптыр дейм. Ошентип айтмак беле. Айтат да эле. Негизи ал гүлгө өзүң эле конгонсуңбу? Аны эмнеге айтып атасыз? Эми сага чейин алагына чыйырчык конуп кетпедиби дейм да. Айыңызчы ата, ушинтип. Ушу жашка келип ушинтип айтасыз. Эми айтат да, көргөн билгениң айтат экенсиң эле. Кечээ Турсундун небересин көрдүм. И. Ой, Турсундун келинине дагы, о, Турсундун баласы бар конгуча эле, башка эле ала канат, айры курук, бүркү сүркүттүн баары коруп кетиптир. Турсундун небереси 3-класска барып элек жатып сакал чыгып кетпедиби? Небересинеби? Анысы кызыгынан да өткөн жылы Альпе майрамга кире калсак, балдардын баары кара жорго бийлеп жүрөт. Турсундун небереси лезгин куруп жүрөт момунткен бойдон. Эми кое тур да эле. Жо, эми анча деле эме кылбайбыз. Чоң свадьба өткөрбөйм, кичине тойчу кылып коебуз. Кредит аласыз, кичине мен эме кылып коем, төлөп коем да. Ушу Россияда иштегендерге, силерге кредит мындай оңой эле көрүнөт ая. Кредит алыш үчүн эмне кылыш керек билесиңби? Я, сөзсүз түрдө кредит аларда залогко бир нерсе коесуң. Ооба. Мен кантип алам? Апаң айыл банкта залогдо турса, я, үкөң бөлү булакта турса, мен 6 айдан бери финкада залогдо турсам, эле нормально жата албай калдык го үйдө даже. Биякты карасаң айыл банк, биякты карасаң бөл булак, асманды карасаң финка, көмкөрөңөн жазсаң процент. Отуруп уктап калдык го эле. Кредит ала койду. Оңой эле көрөсүңөр эле. Жо, элдин баары эле кредит алып үйлөнүп, анан кайра төлөп атпайбы? Эми тиги төл башынын баласын эмне ойлоп атасыңбы? Эмне болуптур? Төл башынын баласы кой десе болбой, кредит ала коюп, үйлөнүп, үйлөнгөндөн кийин тойдун расходун жаба албай, жанагы шаардагы болгон хаммердин баарын айдатып чыгып алган экен. Акчасы жетпей, төл башы азыр алыстан трактор көрсө, арка бекине калып атат монтип. Ошо сага мындай бир жакшы жардам эле койсуң. Айт эми, келин. Жок, эми жөн эле ыр кылабыз деп, ага эмне болот? Ой, жакшынакай эле иштеп жүрдүң Россияда, туурабы? Ооба. Биз деле угуп атабыз. Россияда жана эмне балалуу болсоң, сүйүнчү акчасы 350 000 сом турбайбы, а? Ооба. Анан унчукпай эле ошол жактан 350 000 сомду алып коюп жүрө бербейсиңби? Сени бирөө кой деп атабы? Тагын көр, мен жаш болбой калдым да. Мен жаш болгондо эшикке чыкпаган эмесмин. Үйдө эле отурмак, ушундай занятой киши болуп. Бир жылда бирден балалы болуп коюп, 350 деп өкмөттө санап алып отурмакпын. Шарт жок эми, анын үстүнө гражданин болуш керек. Ай, кандай шарт бар турбайбы? Азыр кудай бергенчи, биздин убакта деген шарт жок болчу. Ошондо деле батчык барып жерге. Бир бооздун ичине батчык канча деген иш. Азыр эми сонун болот го, канча канча жакта жашап атасың. Же эми ал жерде сиз ойлоп аткан ар бирибиз өз өзүнчө үйдө жашабайбыз. Биз Москвада 1500 бир квартирада алып атат. Баарыбыз бир квартирага келип сыгылып, ошол жерде жатабыз. 15 киши капталыбыздан жатабыз баарыбыз. Мындай кырыбыздан жатабыз, катарыбыздан. Түн ичинде бирөө барып эшикке чыгып, кайра келсе, ордун таппай калат, жабылып калат. Бүт кырыбыздан жатабыз. А чалканган жатыш үчүн көбүрөөк акча төлөшүң керек. Акчаны кызганбай чалканган жата койбойсуңбу? Карачы, кырыңа жата коюп эмне болду эле? Сага да проблема, мага да проблема. Киши керек беле сага? Эми айт эми, келиңди. Пока шашпай, күзгө чейин чыдап төрөбөй турсуң. Ошондой болобу? Болбосо болуптур. А эмнеге күзгө чейин? Эми бир басып, как раз мына бир ай калды. Эптеп кармап турсаң, анан тигилер келет. Ой, биягын кылып коеюн, биягын угуп коеюн, биягын негиздеп коем, биягын тигиздеп коем. Ким? Анан ой, тигилер атка минерлер. Анан эптеп ошолордон бата кылып, батамды сатып болсун, эптеп тыйынданам да. Анан ырымдап коебуз. Ошолорго ишенип атасың. Эми анан башка вариант болбосо эмне кылайын? Ой, ошолордун айына 1,5 миллион кыргыз тентип жүрөт Россияда. Дагы ошолорго ишенип. Ошолор эртеңки күнү шайлоодо ошо неберени дагы үлүшүп сатып келет жер. Ошон үчүн небереңизди алып келип, жалгызда ошол жерде төрөлсө, небереңизди калтырып кетейин деп келип атса. Аны балаңды мага таштап атасың. Кой, койчу эле. Эми өзүңдү чоңойтуп анан аска келсең, балаңды чоңойтоюн. Кой, апаңа ишенич жок. Эртең акча керек болгондо дагы бир банкка коюп берип, каяктан алып? Өзүң менен өзүң кошо кар. Балаңдын мага кереги жок. Эптеп чыдап турса жана акча келсе, ырымын кылып коебуз, өзүң айтмакчы. Чоң чаңышып турбасаңдар. Ой, ата, түшүнсөңүз, мен акча сурап келген жокмун. Ал акчаны мен ошо 10 жылдан бери мен таап атпайм. Мен сизде алдыңызга бата сурап келдим. Батаңызды берип коюңуз. Өзүңүздүн батаңыздын алдында ошо небере төрөсүздөр. Анан акча деп. Эми өзүңүз деле түшүнсөңүз, биз баарыбыз ушу Кыргызстанда жашагыбыз келип атат. Айла жок мына өзүңүз айтып ошо саясатчылардын айына бүт кетип кетти. Ошолордун курсагын тойгузасыз. Кыргызстанды сагынып, күндө ушу телевизордон көргөн сайын бирөөлөр айтса, Кыргызстанда ушундай болот, мындай болот десе, баарыбыз жүрөгүбүз сыгылып. Жашоо жок аякта. Түн ичинде саат 12де келип жатабыз, эртең менен саат 4тө туруп кетебиз, базарга барабыз. Кайра келип үйгө келип жатабыз, базарга барабыз, үйгө келебиз, базарга барабыз, үйгө келебиз, базарга барабыз. 10 жыл болду, асты 20 жыл болду. Эч кандай жашоо жок, базар менен үч квартиранын ортосунда. Ортодон да милициялардан болсо акчасын берип койду. Ушу жашоо. Жүрөгүбүз сыгылып бүттү. Кыргызстанда болуп кетсе керек элек. Мына мен жакында эле маңдайымда соода кылган бир досум бар болчу. Тойду мен ушу Россиянын жашоосуна ушунчалык коюп келдим. Үйгө кетем. Апам да карып калды. Атамдын да көзү көрбөй калды. Карыздардан куткардым буюрса. Өзүм кичине акча топтоп алып үйгө кетем. Россияга кетпейм болду деп. Биз менен коштошуп аткан. Өзүнчө эле менден кемчилик кетип калса, кечирип койгула, мен силердин жаныңардан кетем деди. Же адам байкуш өлөрүн аз калганда өзү сезип калабы. Шатагы дагы башкача болду да аткан. Үйүнө кетпей, үйүнө кетем дегенде бир жума калган. Ошол жерде өлүп калды. Апасынан кабар айтып, колунда жок немен эркин эркин туугандар акча топтоп берсин. 10 жылдан бери көрбөптүр баласын. Эптеп барса, гробко салып коюптур баласын. Ыйлап отурат ошол жерде. 10 жыл болду көрбөгөн. Жок дегенде акыркы сапарда жүзүн көрүп коеюнчу. Ачып койгулачы. Ачпай койду. Ушул жерде көмүп койду темир менен. Ушул жашоо. Мына Кыргызстанга, Ошко күнүнө үч сыйра самолет учуп келет ата. Үч сыйра. Ар бир келген самолет кур келбейт. Ар биринде бирден гроб өлүп келет. Тирүү баласы Россияда жүргөн экен. Бүгүн самолетте келет деп аэропортко барсам, мен балам темирге салып келет. Ушул жашоо карап. Кыргызстан аман. Саясатчыларды жеңип жүрөбүз. Кыйкырып площадь ка чыгабыз. Ушулар өйткөндө бирөөсүнөн алып, бирөөсүнөн бийликти алып берип коебуз. Кыйрап окшойт. Кайра эле алданган эл байкуш. Кечеги Ошто өзбектер менен кыргыздар уруш чыкты. Ошону да ушулар уруш чыгарды. Эмгиче атасынын каякта калганын билбейт. Элге окшоп, мусулман окшоп, баласын кеминдеп көмүп коеюн десе, баласы жок. Апаларыбыз чай ичкен сайын баласын сүрөтүн маңдайына коюп алып, баласы менен сүйлөшүп отурат. Айланайын балам, тирүүсүңбү? Дайыныңды билдирип койчу. Эшиктен шырт этсе эшикке чыгып, ушу менин балам бекен. Ушул жерде жүрөт балдарыбыз, тирүүлөй жетим. Атасы, апасы тиякта жүрөт. Бирөө ата деп бирөөнүн атасынын аркасынан жүгүрсө, бирөө апасы жумуштан келатса, апасынын алдынан жүгүрсө, менин атам Россия эле качан келет деп. Ушул кана ошол жашоо. Кече шайлоодо 5 жыл мурда келбеди беле тууганбыз, бир урудан болобуз деп колдоп жүрбөдүңүз беле жүгүрүп? 5 жылдан бери бир жолу чайга чакырдыбы? Мына эртең келет, кайра эле жүгүрөсүң, мына менин тууганым болчу деп. Кана баягы Манастын тукуму, кана Манастын тукуму орустардын эшигин шыпырып жүрөт кур болуп. 1,5 миллион кыргыз талаалап жүрөт, а биз болсо могу жерден майрамдап атабыз. Акчаны корот, ошону жетим жесирлерге берип койбойбу. Кимдин курсагы ток болсо, ач бала ток баланы сүйбөйт. Силер да күнөөлүүсүңөр. Шайлоо болуп калса, жүгүрөсүңөр. 500 сом менен бир бөтөлкө арака неберенин тагдырын сатып ийдиңер го. Небереңизди калтырып кетем. Эртеңки күнү көзүңүз жумулуп кетсе, убагында келип топуракта салганга шартым жок. Акча, акча. Билебиз, балам, майла жок болуп атпайбы. Айтпайсызбы анан баягы эле бата эле сурап келген. Кантип бербейин өз балам аны батамды? Биз деле баскан турган сайын эле каргап отурабыз. Кыргыздын баласын тентиттиңер, ылайым силердин балдарыңар тентип калсын деп. Кайгырба, балам. Батаны мына мен берем азыр. Омин. Эли жерибиз бүтүн болсун. Омин. Өйдө кырсык, жалган жаладан алыс бололу. Омин. Ар бир талаада жүргөн кыргыз ушу өз жеринде жашаганга Кудай насип кылсын. Омин. Ар дайым эли журтубуздун ортосу толуп, жакшы күндөр көп болуп, ынтымак болуп, ырыс болуп, ошол жерде кыргыздын тукуму түбөлүк жашаганга Кудай насип кылсын. Омин. Омин, балам, омин.